Кыргыздардын «дейт» деген сөзү менен англистердин «gate» деген сөзүнүн эч айырмасы жок экен. Кыргыздарда укмуштуу кабарды «дейт» десе, англистер «gate» деген сөзү чуулгандуу кабарды айтат экен да. Биз 2 жума мурун бажа gate деген балекетке кабылдык эле. Өзүңүз жакшы билесиз, акчанын майдасы тыйын болот, атасынан баласы кыйын болот деп, өкмөт башчынын бажасы байлыктап отурганын, баласы айлыктап отурганын билинип калып, мына өкмөттө комиссия түзүлүп, иш алып барып эле. Ал иш этегине жете электе кечээ кечинде бажы gate деген балекет башталып кетти. Ютубтан көрдүңүзбү же ЭлТРдан көрдүңүзбү, бирок Кыргызстанда азыркы маалда 200 миңден ашык адам көрдү. Аткаруу бийлиги аткара албаган, 6 айдан бери аткара албай аткан ишти Азаттыктын баласы 6 саатта аткарып коюшту, иликтеп жиликтеп коюшту. Элдин баардыгы али эле али, алинин ишине бали деп атат. Эми өкмөт, бул тарапка көңүл бурбай койсоңордор болот. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, тоо кен тармагы боюнча жалпысынан 100гө жакын кылмыш иши козголгон экен. Анын баардыгын тең талдагыла. Эмне үчүн ошол кылмыш иштери токтотулган, эмнеге жаап коюшкан? Укук коргоо органдары тоо кен тармагы боюнча кылмыш иштерин ачып эле, бирок аягына чыгарбай токтото берсеңер, айыптууларды кое бере берсеңер, анда тоо кен тармагы кантип таза болот? Бул тармакты схемщиктер, коррупционерлер баардыгыңарды акчага сатып алып, тоо кен тармагын каалагандай башкарып жатат деген сөз 2019-жылдын 30-январында урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичтин Коопсуздук кеңешинде айткан сөзү, тактап айтканда, тапшырмасы болчу. Мына ушул президентибиздин тапшырмасынын аткарылбай жатканына чаткалдыктар бүгүн нааразы болуп кайрылып жатышат. Эмне үчүн козголгон кылмыш иштери бар, а бирок иш ордунан козголгон жок, тергөө жүрүп атат, темп жүргөн жок? Өкмөттөн комиссиялар келет, чааратка барат, чай ичип кетет, эл эмнеге келгенин билбей деле калат дейт. Элге ишенбейин десең, аким башканы айтат, акимге ишенейин десең, анын аппарат башчысы башка айтат. Мындайча айтканда, ал жердеги кен казуучулар менен жергиликтүү элдердин ортосундагы нааразычылыктар күндөн күнгө күчөп баратат. Ал жактан кабар алган азырынча өкмөттөн эч ким жок экен. Алар аябай нааразы болуп жатышат. Андыктан бизге кайрылган экен Ашырбек Мойдунович. Мен эки үч депутат менен эртең ошол Чаткал тарапка калың элдин кабарын алганы баратам. Чапчыманын бели бар, Чаткалдын чатак эли бар деп, ошол чатак элге баратам. Анан өкмөткө атайын кат жаздым, үч төрт министрликтен, тиешелүү министрликтерден жиберип койсун. эл журтка барып, ошол жерден чындыгын бир калкып келейик, калыстык сөзүбүздү айтып келейик деп, ушул боюнча бир көңүл буруп, төрт кызматтын, министрликтин орун басарларын жөнөтүп коюнчу сурандым. Ушуга көңүл коюп, анан ошолорду жөнөтүп берсеңиздер, рахмат.